Саламатсыз ба? Биздин каналга катталып, акыркы жаңылыктардан кабардар болуңуздар. Түрбек Текебаев конституция сынды, элита сынды. Эми эл сынса турбай калабыз. Мен кечээ эле Кыргызстандын эки гана союзниги бар. Алар тоолор жана элдин эгемен мүнөзү деп айттым. Биздин өнүгүүбүздүн шарты коңшуларда жок ресурстарыбызды пайдалануу. Коңшуларда жок ресурстарыбызды өнүктүрүшүбүз керек. Биздин мына ушундай ресурстарыбыздын бири биздин эгемен мүнөзүбүз. Бул активдүү граждандык коом, бул эркиндикти сүйгөн намустуу, өз ой пикирин тартынбай айта алган граждандар. Бул биздин улуттук байлыгыбыз. Мына ушундай граждандык активисттердин бири Орозайым Нарматова. Ал кечээки бүгүнкү бийликтин кемчиликтерин айтып, мамлекет чиновниктер эл үчүн иштесе экен, элдин жашоо турмушу оңолсо экен, Кыргызстан биз сыймыктанган алдыңкы мамлекетке айланса экен деген ниет менен сындап келген. Ал анын конституциялык укугу, бирок аны террористти кармагандай Ош аэропортунан кармап камакка алганы бүгүнкү бийликтин ниетин көргөздү. Конституция сынды, элита сынды. Эми ал сынса турбай калабыз деп мындан бир нече жыл мурун айткан элем. Орозайым Нарматованы көз көрүнө кармап камоо бул элдин эркин сындыруу, баарыбызды коркутууга багытталган мамлекеттик акция. Бүгүн Нарматова, эртең ар бирибиз. ИИМдин билдирүүсүн окудум. Алар Кыргызстандын конституциясы ар бир гражданга кепилдик менен берген укуктары үчүн Орозайымды айыптап жатышат. ИИМ айтат: Ал иш чараларда Нарматова мигранттардын ошондой эле Кыргызстанда жашаган жарандардын арасында нааразычылыкты күчөтүү үчүн дайыма Кыргызстандын бийлик өкүлдөрүн негизсиз сындап келет. Нарматованын билдирүүсүндө жагымсыз пикир жана бийлик өкүлдөрүнүн ишин дискредитациялоо деген негиз айтылат. Бийликти сөзсүз мактоо пактакор болуу гражданиндин милдети эмес, андайлар ансыз деле Кыргызстанда көп. Бийликке жакпаган бийликтин ишин кемчилигин айтып туруу ар бирибиздин милдетибиз жана конституциялык укугубуз. ИИМ өз билдирүүсү менен бүгүнкү бийликтин жүзүн, абийирин ачып олтурат. Бийликтин бүгүнкү аракеттери өзүн билемдиктин, зордук зомбулуктун үлгүсү. Өмүрбек Текебаев, Булак Коом, Чекит Пресс. Бишкекке газ менен иштеген 210 жаңы автобус келди. 11 сентябрда Бишкектин Алатоо аянтында жаңы автобустар көрсөтүлдү. Бул тууралуу Бишкек мэриясынын баспасөз кызматы билдирет. Маалымат кылайык, бул жолу Борбор калага кыймылдаткычы газ менен иштеген 210 жаңы автобус келди. Ошол замат башкы аянттан экологиялык таза кенен жана таза автобустар маршруттук каттамдарга чыгып кетишти. Эскерте кетсек, бүгүнкү күндө муниципалитет транспорт көйгөйүн акырындык менен чечүү менен түтүнгө каршы чараларды көрүүдө. Света Тойгунбаева айтымча, Текебаев президенттик кызматты көздөп жатат. Төлгөсү төп келген кырсыктарды алдын ала билген айтымчы Света Тойгунбаева алдыдагы парламенттик шайлоо тууралуу төлгө ачып, саясатчылардын мүмкүнчүлүктөрү тууралуу Назарниус маалымат агенттигине айтып берди. Текебаевта сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп, партиясын таасирдүү партия кылып парламентке алып келүүнүн жолун издеп жатат. Анын негизги максаты партиясын парламентке алып келүү эле эмес, ыңгай экесе президент болуу. Максаты башка болгон үчүн элчи болууну каалаган жок, бирок баары ал күткөндөй болбойт, сак болушу керек. Партиясы кысымга учурайт, кыйынчылыктарга туш болот. Булак Назарниус, Чекит Кейже. Курсан Асанов Атамекен партиясы менен шайлоого барабы? Ички иштер министринин мурдагы орун басары Курсан Асанов 8 сентябрда Атамекен партиясынын лидери Өмүрбек Текебаев менен жолугушту. Бул тууралуу партиянын өкүлдөрү билдиришти. Маалымат кылайык, Асанов менен Текебаев алдыдагы парламенттик шайлоо тууралуу сүйлөшкөн. Азырынча Курсан Асанов Атамекен партиясы менен шайлоого катышары белгисиз. Бекборбиев башка тармакта иштөөгө убакыт келди. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти ырчы Бекборбиев шайлоого аттанууга ниеттенип жатканын билдирди. Бул тууралуу ал New TV телеканалына берген маегинде айткан. Чыгармачылыктан башка тармак менен алектенүүгө убакыт келди. Чоң саясатка аттанайын деп жатам. Парламентте маданият тармагындагы маселелер менен алектенгим келет деп билдирген. Белгилей кетсек, ырчы Бекборбиев кайсы партия менен барарын чече элегин айтты. Булак Коом, Чекит Пресс. Депутат, баткендиктер Бишкектен жер алууга жардам сурап кайрылышууда.
Баткен обласынын тургундарын сурамжылоодо ар бир экинчи респондент чүй тарапка көчүп кетүү ниетин билдирген. Бул тууралуу Инсан Лейли коомдук фондунун төрайымы Гүлнара Дербешова Маралдын эфиринде билдирди. Анын айтымында аймактын чек арага жакын жайгашкан айылдарынын тургундары өздөрүн коопсуз сезишпейт. Алар абалдан чыгуунун эки жолун гана көрүшөт. Ички мигрант болуп Бишкектин жаңы конуштарына, Сокулук жайыл райондоруна көчүп келүү же тышкы миграцияга кетүү. Анын бул сөзүн жогорку кеңештин депутаты Карамат Орозова дагы тастыктап, өзүнө эл өкүлү катары бир катар баткендиктер кайрылып, Бишкектин айланасынан жер алууга көмөктөшүүнү суранышканын билдиришкен. Исхак Масалиев, Талант Мамытов октябрдагы окуяны биз тынчытканбыз деп мактанууда. Спикер Талант Мамытов былтыркы октябрь окуяларынан кийин жогорку кеңеш өлкөгө стабилдүүлүктү алып келүүдө негизги ролду ойногон деп айтты. Чынында парламенттин ролу кандай болгон? Мен бул пикирге кошулбайм. Парламент мыйзамсыз өзүнүн мөөнөтүн узартып койду. Мыйзамсыз айлыктарды алды, ыраатсыз иштеп жатат. Ошондуктан башаламандыкка жогорку кеңеш депутаттар эч кандай тоскоолдук кылып стабилдүүлүктү алып келген эмес. Экинчиден, былтыр октябрда элге коркунуч жок болчу. Аянтка 10-15 миң адам топтолгон. Анда тополоң болуп массалык кан төгүүлөр болгон эмес. Мындан улам Талант Мамытовдун октябрдагы окуяны биз тынчытканбыз дегени мактануу катары кабыл алсак болот. Чынында алар эч кимди тынчыткан эмес. Катышуучулардын жарымын камап, айрымдарын ушул окуяга күнөөлүүсүңөр деп качырып жиберип, анан аны стабилдүүлүк десе, анда мен аны түшүнбөйм. Депутаттан ыйгарым кол кыскарганына карабай, жогорку кеңешке аттанган партиялардын саны эмнеге мурдагыдан да көп? Балким бизнесмендерге депутаттардын ыйгарым укуктары азайгандай көрүнөт, бирок бул андай эмес. Эң негизгиси бул парламенттин конституцияны өзгөрткөнгө укугу бар. Парламентке татыктуу жигит-кыздарыбыз келсе, алар конституцияны дал келтиргенге аракет жасаса болот. Ушуга окшогон толгондо кой мүмкүнчүлүктөр арбын. Булак Азия News. Шайлоого карай Исабеков, Абдылдаев, Келдибеков жана Түлеев биригүүнү баштаганда. Исмаил Исаков, Мыктыбек Абдылдаев, Ахматбек Келдибеков, Нариман Түлеев жана башка жоон топ саясатчылар парламенттик шайлоого карай биригүү таризинде чыгышарын болжошу, бирок бир тыянакка келише элек. Сүйлөшүүлөр кызуу жүрүп, кимдин кандай артыкчылыктары, капчыктары канчалык таасирдүү экени саналып жатса керек. Бул топко 5-6 партия кошулса, чоң күч катары аттанышары мүмкүн. Бирок айрым маалыматтардан алсак, береги өлкөндөрдү бийлик бөлүп жарууга, чачыратууга кызыктар экенин уктук. Азырынча агуй көгүй үң тынчылары да булар менен аралаша сүйлөшүп, кызыктыруучу сөздөрдү чыгара башташыптыр. Булак Азия News. Бактыгүл Иманбек кызы, кызык суроо бар менде. Эмнеге ушу Жанар Акаев, Текебаев жана башкаларга аябай ишенесиңер? Биз го биз жөн катардагыларбыз. Төбөсү көрүнгөн эле бири профессор, бири акын, бири жазуучу, бири ырчылары да бар. Ошолор ошондо ойлонбой эле аша кыйын, Текебаев кыйын дей беришеби? Мисалга алсак, бир эле суроо: Орозай Нарматованы аша 2017-жылы так эле кечээ күндө камакка алган экен. Кызык э, ошондо ушул Жанар, ушул эле Текебаев, ушул эле Клара эмнеге безилдеп күйүшпөдү экен? Андан да жеткени биз ишенген Жанардын ашаны айланчыктай бергени. Абакка беш кирип чыгып эле апачык ашаны мактап, жактап ашага күйүп жатса дагы Жанарчик молодец дешет го. 2010-жылдардагы Атамекен партиясына Текебаевка болгон элдин ишеничин, Текебаев командасы менен кайда келбесин, түрүлөө чогулуп тозуп алып, жарданып турган видеолорун архивден көрүүгө болот. Суроо: Текебаев ушул элдин ишенчин актадыбы? Мамлекет үчүн курук ыйкырыктан тышкары эмне кылды? Бир чырпык сайдыбы? Элементарно жок дегенде карапайым муктаж болуп турган бир адамга кайрымдуулук кылдыбы? Ооба, керек болсо бүтүндөй бир мамлекетти кой, бир үй бүлөгө жакшылык жасаганын укпаптырмын. Биз кол сүйлөгөнгө ыктабай иштеген лидерге ыктаашыбыз керек. Бирдеме болсо эле Текебаев президент болгон эмес деп беттен алышат. Текебаевка эл тактын эле эмес, бүтүндөй мамлекетти карматып берген. Ырыскысын ыргыта тээп, чалчаңдап кутуруп жатып болбогон бир алкашка алданып калган өзү деп жазат ал.